Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Россиядан кулундар келиптир, достор. Азыр бул биринчи кулун экен, достор. Тору кашка, омский экен. Бастырчыңыз таракка. Кулундар бир аз жүдөй түшүптүр келгенде кыйналып. Могу тору кашка чоң кулун экен, достор. Мына бою башын өзүңөр да көрүп турасыңар. 6 айлык экен кулун. Ден соолуктары, буту колу таза келди, достор. Колго уже үйрөтүшүп коюптур. Кеңири карай бересиңер, жоош болуп калыптыр уже. Жан башына ушундай табуро баскан экен, достор. Буттары баары таптаза келиптир. Баазы 140 миң сом кеми бар экен, достор. Ленскийде турат, достор. Нуржигит акенин сарайында. Наракка бастырчы бир. Бирок колго жоошуп эле анча жүрө турган болуп калыптыр. Аркаларын көргүлө кулундун.